мөндөр оюна даярданып атабыз. Бул жерде Разия айым баш болгон ушундай бир профессионал команда, устат шакирт. Ушундай музыканттар менен даярданып атабыз. Үндү моер жерде биздин Нурдин Турубеков деген жигитибиз жасайт. Аранжировканы Усманов Рысбек деген жигит өзү жасайт. Бул жерде Самат деген иним манасы катыр айтып, бүт көчмөндөр оюнунун негизги манасы ушул. Анан кийинки могул жерде иним отурат, Кутман иним. Аябай кандай десем жолубуз болду да, бизге жардам берип, биз эмне негизинен нотаны алып келебиз, а жумуштун кара жумуштун баарын ушул Кутман жасайт. Жасап туруп, келип туруп бизге студияга даярдап балдарды. Бир жакшы жери өз убагында келишет, профессионалдуу ушундай мамиле жасашат. Ким Махабат деген карындашыбыз, мына бул карындашыбыз болбосо ушул фольклордук чыгармалар, ушул ырлардын көркү ачылбайт болчу. Анан кийинки иним мына Эрлан, профессионал чоорчу, чоорду десеңер чоорду ойнойт. Чыса үйлөмө аспап, ооз комуз баарында ойнойт. Да бир иним отурат, Эдил деген иним. Бул деген профессионал музыка. Чоорлордун түрүндө ойнойт. Чоо ойносун да, чопосун да, сыбызгы да, бүт баарында. Сразу эки күндөн жазып аласыз. Все, их отпускаем, и вот так. Так же последовательно. Так, все, комовшина расстаются, все выходим. Чет элдин тогуз чыгармасын улуттук аспаптар менен шөкөттөп, кооздоп, башкача айтканда аранжировка кылып, ансамблге ылайыкташтырып, ошол жайы менен дээрлик үч ай бою ошол жаздыруу, үн жаздыруу, аларды композиторлор менен иштөө чоң чоң эмгектер болду. Немере калчы? I've paid my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime. Кийингисинде экен, кийингисинде. Карма, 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 карма.
даярданганга туура келди. Күндүзү себеби деген ар кандай оюндар, оюн зоктору болуп калды. Баягы ат чабыш, улак тартмай деген оюндар күндүз болуп атты. Ошондуктан сахна бошобогондуктан кечкисин келип даярданганга туура келди. Сакет керек таш ансамбль ушу толугу менен жеткиликтүү ойноп берди деп ойлойм. Анткени ушу бир жумадан бери биз барып алып, балдардын кирип чыгышын ойлоп, репетиция кылып аттык. Алардан 30 бала болду. Негизи 29 бала, мен менен 30 бала болуп чыктык. Дөгүлөр аябай телевизордон көрүп, менин балам деп аябай сыймыктанса керек. Сахнада манасчы Самат Көчөрбаев жана устат Шакирт фольклордук ансамбли. Бүгүнкү дүйнөлүк көчмөндөр оюнунун жабылуу аземин баштап бермекчи. Толкундоолору сөзсүз да болду, анткени ушу биздин жетишкенибиз көчмөндөр оюнуна катышып калуубуз чоң ийгилик жаратты.